responsible, punctual, our. Жашоо нугу кайсыл жакка бурулса, биз да ошол нукка бурулууга аргасызбыз. Заман талабына жараша көп тил билүүчүлүк актуалдуу болуп жаткан учурум. Тил үйрөтүү борборлору да барган сайын көбөйүп, өз кызматтарын көрсөтүшкөнү замандын талабына төп келет десек болот. Мен англис тилин билгендиктен, мен көп нерсени на языке оригинала дейбиз ко, өзүн чыккан тилинде түшүнүп окуп биле алам да. Мисалы үчүн ошол эле видео болсун, англис тилинде окуйм, көрөм, түшүнөм, көп нерсеге бат эле жете алам. Мисалы үчүн кээ бирлер бар, атайын переводчик, котормочу жалдап келишет, котормочуга бөлөкчө акча төлөп берет, убактысын кетирет. Буга кошумча, бул котормочу туура которуп бере албай калат кээдечи. Сен түшүнгөн, сен билген терминди айтып бере албай калат. Сен тилди билсең, бул өзүңө жакшы да. Убакыттан уттурбайсың, акчадан уттурбайсың. Эң жакшысы адам сени сыйлай баштайт. Канча тил билсең, ошончо дил билесиң деген кеп бекеринен айтылбагандай. Анткени тил билип, ал билимин өзгөлөргө да берүүгө ашыккан кыз келиндерибиз жок эмес. Алардын бири Амина Мамытбекова 4 жылдан бери тил үйрөтүү тармагында иштеп, өзү да 6 тилде эркин сүйлөйт. Тил билген абдан жакшы. Тил билгени менен сыймыктанам. Бул тилдер жөнөкөй тил болсо деле, ошол тилди билем деп айта алам. Эң биринчи баштасам бул өзүмдүн кыргыз тилим, эне тилим. Жөнөкөй тилдердин катарында казак тили, өзбек тили, түрк тили, орус тили, көбүнчөсү орус тилинде туура сүйлөй албайт, туура жаза албайт. Мен бул тилди жакшы билем деп айта алам. Буга кошумча англис тилин жакшы билем. Тилге болгон кызыгуум эч жок болчу. Пайда да болгон эмес. Бул бир китепти окуп калдым. Ошол китепти окуп бүткөндөн кийин мен түшүндүм. Тил аркылуу өзүңдү өзүң жарата алат экенсиң. Тил аркылуу өзүңө өзүң ийгилик жарата алат экенсиң. Сен тил билсең, көп баскычтарды бат басып өтөт экенсиң. Үй бүлөдө эки баланын энеси болгон Амина Мамытбекованын ийгиликтери да арбын. Ал тил жаатында түрдүү тренингтерди өтүү менен өзүнүн билим деңгээлин өстүрүүгө ар дайым аракеттенип келет. Айтайын дегеним, кыйынчылыктар болот, сөзсүз. Сөзсүз кыйынчылык болот. Ошол кыйынчылыкты жеңип алгандан кийин гана бир ийгиликке жетишесиң. Ийгилик дегенибиз биз кээ бирлер ойлошот, бул машина, үй, байлык деп. Мен буга көп кошула албайм. Мисалы үчүн эртең менен эрте туруу бул ийгилик. Бир китепти окуп бүтүрүү бул ийгилик. Тил билүү ийгилик. Ата энеңе жардам берүү ийгилик. Канча тил билип, канча жерде болуп көрсөм да кыргыз тилинин улуулугун эч качан унута калтырбаган каарманыбыз окуучуларына да кыргыз тилин билүү милдет экенин үйрөтүп, патриоттулукка үндөп келет. Азыркы учурда тил билген абдан жакшы, чет тилин билген жакшы. Бирок эң биринчи орунда кыргыз тили турат. Кыргыз тили эне тилин билиш керек. Бул тилди билиш шарт. Бул тилди билгенден кийин башка чет тилди үйрөнсө болот. Бирок чет тилди мен адамдарга айтат элем, сунуштайт элем. Чет тилди үйрөнүңүздөр. Чет тилди билсеңиз бул өзүңүзгө жакшы. Кыргыз тили бул бир канат. Экинчи канат менен учкум келет десеңиз чет тилин үйрөнүшүңүз керек. Ошондо гана сиз билимдүү боло аласыз. Ошондо гана сиз башка жакшы ийгиликтерге жете аласыз. Максаттарыңызды батыраак багындыра аласыз. Тез убакытта кыска мөөнөттө чоң ийгиликтерге жетише аласыз. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Кубанычбеков, New TV Таң Маанай.